Саламатсыздарбы, урматтуу патрондор. Бүгүнкү 6-чы жолугушуу вебинарыбызды баштайлык. Бүгүнкү тема, патрондор тамдаган тема бул WordPress'тен сайт жасоо же болбосо WordPress'тен шаблон жасоо. Анткени WordPress'те баягы башында биринчи вебинарда айтып өткөндөй сайт жасоо боюнча буну нөлдөн баштап жасаса болот. Бирок интернетте, айтиде кайра бир нерсени жасап отуруп, анан айтишниктер ар кандай системаларды, методологияларды ойлоп чыгышкан. Анан ошо жүрүп отуруп, ушундай система управления сайтом, content management system деп коет. Ошону жасап, анан аны болсо негизи сатышат да, аны болсо open source пайда болгондо ачык код, ошол open CMS'ти, WordPress'ти ачык кылып жасап коюшкан. Анан ага миңдеген, миллиондогон программисттер, программчылар келип кошулуп ошо жасаган да. Анан ал версиядан версияга өнүгүп отуруп, азыркы учурда интернеттин бир жарымдан көбү сайты ушу WordPress'тен жасалган. Анткени аны койгон оңой. Негизи системаны койгондо аябай башында оор көптөгөн конфигурациялар кылып, техниктер разбираться эткен системалар болсо, WordPress келгенде аны знаменитая 5-минутная установка деп коет. 5 мүнөттүн ичинде установка кыла тургандай системаны жасап койгондо, ага эң эле жөнөкөй MySQL болуш керек. Анан PHP'ди колдогон хостинг болуш керек. Анан ал хостингтер дагы инфраструктура өнүгүп, оңой жасап калат да. Ошо менен WordPress'ти установка кылган 5 мүнөт. 2-3 шаг менен установка кылса болот. Аны болсо дагы биз ошол биринчи сайт жасоодо колдонгон система деп жасаганбыз. Анан ага дагы баягы шаблондорду көчүрүп алып, сатып алып, бекер шаблондорду койсо да болмок. Анан бирок биз сайт жасоону үйрөнөбүз дегенде, ошол өткөн жолугушууда ушундай суроолор болгон. Ошо WordPress'ти жасабайлыбы чогуу деп. Анан бүгүнкү тема ошондой. Раз бүгүн көп киши катышып атыптыр. Салам жангергендерге. Албонбек байке, Силеже, Эркин. Саламатсыздар баарыңыздарга. Эсинден. Биз ошол бүгүнкү тема жөнүндө айтып берип аткам, саламатчылык. Бүгүн ошол WordPress'тен сайт жасайбыз деп. Анан техникалык жактан жасала турган нерсе да, балким эгерде кызык болсо отуруп көрүп тургула. Запись болот. Анан жөн эле ушундай бир неме бар. Жөн эле неметип койбостон, мисалы окуш үчүн эмес, кандайдыр бир нерсе колдонуу үчүн болсун деп, жөн эле сайт жасабастан бир кандайдыр бир теманы алып, анан ошол теманы жасайын деп чечтим. Бул азыр популярдуу болуп бараткан социалдык сеть Clubhouse. Анан ошол Clubhouse'га сайт жасайбыз. Анткени Clubhouse'тун айтып өткөндөй эле потенциалы аябай чоң экен. Анан биздин жашоодогу көптөгөн көйгөйлөрдү чече турган бир сеть экен. Кадимкидей азыркы болуп аткан биздин мекенибиздеги Кыргызстандагы көп нерселер түшүнүк жок, коммуникация жок болгондуктан ошо көйгөй кайра чоңоюп кетип барат окшойт. Анан ошол көйгөйлөрдү көптөп сүйлөшсөк, сүйлөгөндө ал нерселер бат эле чечилип кеткендей сезилет экен да. Ошондуктан бирок анын да баягы минус жактары бар экен. Бул прямой эфир болуп, анан ким кайсыл учурда кандай мероприятие өткөргөн үчүн пландар, же болбосо текст түрүндөгү айтылган нерселердин шилтемелери, же болбосо айтылган нерселердин конспекттерин чыгаруу, ошол нерсени баягы кайра эле бирикпестен кайра эле бөлүнүп кеткендей сезилет. Анткени ал глобалдык сеть болгондуктан башында кыргызстандыктар менен кошулгандар эле ошолордун комнаталарын, бөлмөлөрүн көрбөсө, мисалы Германиядагы немистердин же американецтин, орустардын немесине кирип кетсең, ошолордукун көрсөтүп туруп алат да. Анан
кээ бир нерселерди билбей калат экенсиң да. Анан ошол нерсеге сайт жасайбыз чогуу биргеликте. Тема боюнча сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Анан биз айткандай эле интерактивдүү суроолор болсо эле микрофонуңузду күйгүзүп алып эле кошулуп сүйлөп суроом бар деп берсеңиздер болот. Суроо берип атканда мынтип суу ичип турам. Анда эмесе кеттик. Бүгүн неме жок, презентация жок эле. Неме кылабыз? Так, бери жака коюп алат экенмин. Практикада иштейбиз. Анан сайт жасаш үчүн ноутбук керек албетте. Ошол жөнүндө да сүйлөшкөнбүз көптөн. Компьютер керек да. Телефондон сайт жасаган кыйын го. Биринчи сайт жасаганга сайттын дизайны керек эле, концепти керек да. Биз баягы GoStudent'ти сүйлөшкөндө дагы айтып көрсөткөм. Мисалы GoStudent так кичинекей команда болуп азыр иштешип атат. Биринчи мындай концептти сүрөткө тартып алып, анан аныга сайт жасаган оңоюраак да. Сразу сайт жасап баштаганда оор болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан мисалы мага мындай заказдар келет дизайнерлерден, анан мынтип бүт кандай болот деп бүт дизайнын биринчи тартып алат да. Ошондо кайра сайтты өзгөрткөн неме проблема жоюлат да. Биринчи дизайнды өзгөртүп алып, концепттерди түзүп алып, андан соң сайт жасаган оңоюраак болот. Ошондуктан неме сайт жасоо индустриясында ушундай нерсе жасалып калган. Анан ошол биринчи идея келет. Идея бул жөн эле ойлонуп отуруп, кандайдыр бир көйгөйдү көрүп, анан ошол көйгөйдү чечүү үчүн бир неме инициатива да. Анан аны проработка кылып башташ керек. Анан ага контент даярдай башташ керек. Бизге контент даяр болду. Башка контент бул биринчи жөн гана азыр өчүрүп алайын. Clubhouse. Но неме текстин Махабат эже жазып берди. Рахмат, Махабат эже. Идея ушундай, кандайдыр бир ошол Clubhouse'га жаңы келгенде адамдарды жардам берип, ага кызыктуу бөлмөлөрдү жаратканга, ар кандай ошол немелерди эметкенге көчүп бул неме да, кириш сөз. Анан башында идея ушундай эле, жөн эле кириш сөздү чыгарып койсомбу депчи. Анан балким анан шашпайраак дагы брейншторм кылсак болот. Эмнелерди дагы кошуш керек? Мен билгенден эркин жактан көп колдонот азыр Clubhouse'ду. Или колдонот деги эле. Анан мындай жаралды. Clubhouse'дун логотиби өзү жок, жөн эле аватар турат. Бирок мындай iPhone'до колдо мынткен неме Clubhouse'дукундай сезилет да. Анан биздин желек Кыргызстан. Анан биякта 3 тилде деп койдум. Бул жөн эле макет. Албетте тилдердин немесин өзгөртсө болот. Биринчи кыргызча, анан орусча, анан англисче. Анан бул Clubhouse'дун стилиндеги типа сайт сыяктуу да. Ушундай сайт тарттым. Сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Эмне үчүн Clubhouse? Мен бат-баттан жасап кете берем. Анан эгерде шашпай көрөм десеңер, запистин анан кайра медленный запись кылып көрсөңүздөр болот да, же болбосо сурасаңар болот. Мен Clubhouse KG деп домен сатып алдым. Азия инфодон. В принципе, Германияда отуруп эле сатып алсаң болот экен. Виза менен төлөп. Анан Clubhouse KG'ни GoDaddy'ге жибердим. Clubhouse KG'ни GoDaddy'ге жибердим. GoDaddy деп эме DNS-ди өзгөрткөнгө. Анан GoDaddy'ден менин сервериме жибердим да. Ошондо менин серверим азыр GoDaddy'ни карайт, а GoDaddy болсо Азия инфону карайт. Бул домен жөнүндө. Так, бул теманын атын атайбыз. Clubhouse. Так, биринчи бул эми сайтты верстка кылып алышыбыз керек.
Верстка деген бул HTML, CSS да, жөнөкөй. Бирок аны албетте жүрүп отуруп жөнөкөй эмес кичине фреймворкторду колдонуп, CSS дегендерди колдонуп жасайм. Же болбосо CSS менен эле жасасак болот. CSS менен жасайлы. Бул болсо Visual Studio Code деген Microsoft'тун бекер программасы. Бул жакта биринчи бул да open source. Анан бул жака дагы немелерди, плагиндерди кошсо болот да. Биз немени ачабыз. Темабызды. Жаңы файл жазайбыз. Index.html. Index деген биринчи бет. Анан немеде бар. Emmet деген CSS фронтенд ишлектерге ушундай бир оңойлотулган шорткоддор да. Мисалы мындай символду коюп туруп, анан немени басса, тапты басса, автоматически немени создавать этип коет да. Документтичи, HTML документти. Жака кыргызча деп коебуз. Бул эми HTML5. HTML5 документи, HTML башталат, шапкасы, бул мета немесин айтабыз. Кодировкасы UTF-8 деп жанагы кыргызча, орусча жазганда эң көрүнсүн деп. Internet Explorer'ın поддержкасы, бул болсо responsive деп, телефондордун поддержкасы. Мына баягы жасайбыз да. Бияка пока мисалы Clubhouse деп коебуз. Бияка эми неме жазып баштайбыз, код. Бизге шапка керек. Шапкада H1 болсо эми эң Google издегенде эң биринчи ушул H1'ди карайт да. Сайт эмне жөнүндө деп робот издегенде ушу H1'ди карайт. H1'ге Clubhouse Кыргызстан. И бияка эмоджилерди коюшубуз керек. Бунда болсо emoji деген сайт бар. Emoji. Мынакта Wave деген Apple'дыкын издейбиз. 14. Сактайбыз. Hi. И Кыргызстандыкын издейбиз. Бүт телефондордун эможилери да. Apple'дыкы. Кыргызстан. KG. Жакадан image деген папка создавать этебиз. Буну салабыз. Анан бияка image коебуз. Image src. Image деген тег, бул немени карайт да. Сүрөт деген көрсөтөт HTML'да. Image hi. Альтернативный текст берсек болот. Just берип коелу. Clubhouse. KG Кыргызстан. Шапкабыз даяр. Ачып көрөлү. Clubhouse Кыргызстан. Эми немесин жазайбыз. İçin жазайбыз. İçinde bizde 3 колонка бар. Контейнер. Мен сотпай, мынтип div деп жазып отурбай, точка койсом бул класстын аты да. Ошондо жанагы emmet деген неме автоматически коюп берет да. Контейнер тап жазсам, өзү жазып кетет. Так, бул жака bootstrap'ты колдонсок болот. Bootstrap деген даяр нерсе. Даяр немелерди кылып берет. Колонкаларды, могу 3 колонка деп турбайбы? 3 колонканын ортодо турду деген нерсе, опять же, Bootstrap деген open source бар. Бул Bootstrap CSS. Жасалганда биякта грейдтердин системасы бар. Колонкалар менен мындай 12 колонка, мындай колонка менен деп жасаса болот. Бул нерсени колдонсок болот, кайра жасап отурбастан. Буну деген так, download. Source code керек жок. Мындай bootstrap керек.
дистрибьютор. Lab деп қойып қойсақ болады. Үшінші неме қойған Bootstrap. Bu жақта JavaScript, CSS, даяр. Get bootstrapped. Get started. CSS. Так, biz stilді қошауыз емес, стилдермен іштейінгі. Style. Неке меқта. Link. Style sheet. Lab. Bootstrap. CSS. Bootstrap min. Кішіне кейін қошауыз. Анан бізге беқа стилдес баштайбыз. Style CSS. И беқадағы бізден стилді қошауыз. Style CSS. Эми бияқта Bootstrap'тың немесін қолданып баштайбыз. Row деген бұл колонкалар. Анан call md4. Бұл осы 4 колонкасы бар бір чоң колонка болады. Ошондон ичинде бизге дагы бир контейнер астында бир класс керек. Блок columns деген. Семантика болуш үчүн биз атын аташыбыз керек да. Пост болот го дейм. Посттор да бул пост. İçine gireceğiz. Bundan bir post yazarız. Al postun içinde zagolovoktan aytpadık. H1. Benim H3'te kullanıyoruz. Title. И текст. Paragraf. Paragraf lorem. Lorem ipsum деген бар. Ошонун неме даярдаңыз. В принципе, биздин HTML даяр болду. 20 минутта даярдадык HTML'de. Bir колонка болуп калды өзү автоматически контейнердин ичинде. Муну да контейнерге салып койсок болот. Контейнер. Бул дагы бияка жылып калды да. Эми бул сүрөттөрдүн өзү чоң болуп атпайбы? Муну кичирейтип, бияка ылдыйраак кылып, буну ак нерсенин ичине киргизебиз. Бияк болсо фондо болсо мындай постельный кылабыз да, аны болсо стилдерден жасайбыз. Body деп турат. Biz aytпадыкпы, ар бир тег, ошону тег, ар бир HTML тегке CSS-тен неметсек болот да. Мунун аты дом. Ошо домдогу ар бир тегте кайрылсак болот. Body бул бирөө эле. Diff'терге кайрылсак, ID-лер менен кайрылабыз. Класстарга кайрылсак, ID менен решетка, класстар болсо точка да. Шуну мынтип бияка коюп алабыз. Бияка чоңойтуп. Body дейбиз. Бияқта шрифттердин немеси, тексттердин шрифти Nunito деген фонт экен. Бул да болсо бекер. Fonts Google'дан тапсак болот. Nunito деме? Nunito деген Nunito Sense. Мне кажется, но не то. Ладно. Я контент ключ. Clubhouse. Шunu сошайта. Окшошто. Так, бизге light кереги деле жок. Regular керек. Анан bold керек. Анан бул стилдерин кошсок койсок болот. Semi bold экен, semi bold эмес. Bold керек. Bold деген эме жирный да. Бул дагы стиль берет. Google. Ал стилди алып жака кошобуз. Анан эмесин берет.
Font family. Кайсы семействода болуш керек деп жака жазып койдук. Жака дагы Arial менен Helvetica кошуп койсок болот го дейм. Arialды кошуп койсок жетиштүү. Эми бул тексттин немесин бериш керек. Font size немесин чоң кичине 16 экен. Font size 16 px. Background бул артындагы түсү. Тада hex немеде болот, кодировкада, RGB эмес, hexте. RGB'де бирок hex деп берет вебке. Муну койдук. Принципиалдуу өзгөрүш керек. Немеси жакшы, фронтендтердин жакшы жагы визуалдарга иштеген оңоюраак да. Бэкенд жазып атканда көпкө чейин код жазгандан кийин пока немесин билбейсиң да. Результаты кандай болорунчу. Вот, эми бизге дагы эмне керек? Header. Margin bottom кылыш керек. Астыңкы отступ 20 px. И headerге, бизге ID-ге кайрылып атабыз, H1-ге. Мунун немесин көрөбүз. Bold 24 экен. Bold 700 экен да, bold эмес, 700. И font size 24. Эми бардык сүрөттөргө кайрылабыз, image деп. Анан сүрөттөрдүн размерин беребиз да, 35 экен биякта, 35 деп турат. Width ширинасы 35. Могул неменин барын, могул HTML названияларын барын орусча HTML book деген бар. Бул жакта бүт нерсеси жазылууда, эмне үчүн колдонуш керек, бул эмне, мисалы div деген эмне, div деген бул тег, буга кантип кайрылса болот деп. Ошону мен силерге азыр WhatsApp'ка жиберип коём. HTML, CSS, справочник деп туруп. Так. Кеттик дальше. 35 и ширинасы. CSS-те бар да, жана HTML, CSS справочникте 35. Синтаксиси ушунча жазылат. Бир аз муну өйдөрөөк көтөрүш керек экен, анан 35 керек экен. Бияктан да тест кылыш үчүн оң жакты басып inspect кылганда, бияктан да жазса болот. Бияктан биздин жазылган чыкты. Эми үстүнө да жазса болот да, мисалы margin деп туруп, -1 px 0 0 0. Бул болсо кичине өйдө көтөр, и кичине бияка неме бер деп коебуз биринчисине. Махабат эже сураңыз. Менде суроо бул Clubhouse деген бул мен түшүнүгүмдө жана Facebook сыяктуу чоң social медиада. Анан үчүн эмне үчүн сайт өзүнчө жазыш керек кыргыздар үчүн? Ошол жердеги эле мындайча айтканда каркастардын баарын алып туруп эле тексттерди гана кыргызчалап койсо жетпейби? Clubhouse'ун өзүнүн сайты жок. Clubhouse деген ушундай сайт, Facebook'тай сыяктуу, бирок Facebook'тай эмес да. Facebook деген бул текстовый, аудио. То есть Clubhouse жөнүндө аудио сайт болуш керек андачы. Clubhouse'ун өзүнүн сайты мондай. Официалдуу сайты болду. Clubhouse, биз ушундай и всё, башка эчтеке жок да. Анан аны үйрөнүш үчүн, билиш үчүн адам Clubhouse'га кириш керек, анан үйрөнүп башташ керек да. Анан киргенде анын ичинде мондай сайт. Намо Clubhouse'тун главный страницасы да. Бул жакта эчтеке жок да, типа, салам, бул Clubhouse, кел мындай сүйлөшөбүз дегенчи. Анан өзүнүн сайты бар, мындай get Clubhouse join club жок эмес, документ. Так. Мен башка сайты бар го деп ойлогом да. Мындай Clubhouse Guide деген сайт бар. Биякта болсо эмне кантип иштейт, бүт баары жазылуу, бирок аңызча да.
Анан ошон үчүн адамдар өзүнчө Clubhouse сайт жасап башташат. Мисалы, Dacha деген клуб бар. Dacha деген клубдун сайты мындай да. Биз Dacha бул деген орусча сүйлөгөндөрдүн клубу, СНГде сүйлөшөт. Dacha'нын правилалары ушундай. Биякта календарь бар. Календарда мисалы Dacha Clubhouse'да качан немелер өтүп турат. Румдарчы. Анан сен эгерде Дачага кире турган болсоң, анда мероприятие создавать этишиң керек, заявка беришиң керек. Анан группасы бар, Facebook, Telegram. Бизде дагы чат бар, экөө бир эмес. Группа пока жок да. Анан ушундай сайт жасап атам да, бул эми болсо кыргыздардын Clubhouse да, бияка бири-бирибиз менен коммуникация болгонгочу. Дача бул мындай кошумча ат да, орустар үчүн. Ооба. Анан Clubhouse ушундай неметишет да. Мисалы, Белорус жок. Clubhouse Белоруссия. Белорустардын өзүнүн Clubhouse бар да. Ладно. Табылбайт. Жана iPhone менен киргенде мен бөлүкмөлөргө эле кирип атам, анан ойлоп турмун, дагы мунун баары биригип да башка да сайт деп бар деп, анан ошол жактан. Рахмат мен анда. Кичине маалымат түзгө деп турмун. Ошо анан эми уралды берели. Бияктагы КХ класс берип коебуз. Биринчи КХга өзүнчө неме бергенге, маржин бергенге. Кыргызстан жерге кичине ылышып калды окшойт. Margin так. 5 экен. Так, EG. Азыр биз шапкасында жазып атабыз да. Эми элестеткиле, Facebook'ta канча деген элементтер бар да. Монча элементтер, мон бар. Ушун баары ушунтип жазылып чыккан да, кол менен. Ушундай сайттар канча миллиондогон сайттар бар дүйнө жүзүндө. Ошонун баары кол менен жазылып чыккан да. Ошонун баарына программисттер керек да. Сайт жасайын дегендергечи. Процесс ушинтип жүрөт. Мунун баарын ойлоп чыгышат. Так, сактадык. Өзгөрттүк. Эми бияка немесин берип коебуз. Так, 32 экен. Бул border radius'ка. Бизде блокпост. Пост деп бере береличи. Пост берели. Бияка background FFF. Border radius 32. Padding 20. Margin bottom 20. H3 font 700. Bottom 10. Paragraf. Kaldı. Mындай kaldı. Bunun özünün aşırısı varken bunu öçürüp salabız. Meyaktan özlerin otustарын. Margin 0. Padding 0. Reset kılıp atабыз да. None. Так, көчкөн жок. Бул bootstrap'ка да кошулуп кеткендир бай. Андан 0. Так. Кичине 30 берип коет экенбиз дагы. 30. Болот го.
Визуально. Негизи дизайнерлер тартканда 0-0 жазыш керек окшош болчу. Биз болсо өзүбүз дизайнер болгондуктан напрямую браузерден дизайн жасап кеттик десек болот. Мында 130 бар экен. Мында бияка 30-15 деп коебуз. Так, и заголовогун кичине этет окшойбуз. Чыкпайт. Size 4. Мындай кылсак окшошот го 22 кылып. Так, вот. Бул биздин HTML даяр болду. Башка деңгээлде бир неме кылып коеюн. Чоңураак кылып. Анан ушундай HTML'ди WordPress'ке өткөрүш керек да. Чтобы моларды бияка кодко кирип, мынтип текст менен жазып отурбай, Word'то жазып отургандай кылыпчы. Бул азыр экинчи бөлүк болот. Мага өткөндө Өмүрбек да кайрылды. Ушундай заказ келди эле HTML, CSS-кен WordPress'ке кантип өткөрүш керек деп. Ошол суроого жооп берип атам азыр. Так что ушул жактан дагы сурооңор болсо берип алгыла. Махабаттын кол дагы эле көтөрүлүп турат жанагы эски суроого. Көтөрүлгөндөн бияка чыгып кеткен. Зо. Эми WordPress. Адаттагыдай мен WordPress'ти уже установка кылып койдум. Clubhouse KG дегенде WordPress турат. Бул WordPress'ти установкалаганда биринчи немеде көрсөткөм. Биякта пока тема жок. Ошондуктан биз эми бул HTML'ди өзгөртөбүз. PHP кылып. Анан мен силерге дагы бир неме даярдап койдум. Шилтеме. Мага бирөө жазып атат. Так, алсамай. Так. Бул шилтемеде болсо WordPress'тин негизи WordPress'те өзүнүн документациясы бар. WordPress Анан документация. Бул жакта кантип жазылса болот, установка, тема, бүт жөнүндө немелер бар, жооптор бар. Документация VP деп коеюн. Анан шпаргалка. Мен өзүмө шпаргалка жасап алгам, ушундай кылып. Баягы кайра көп колдоно турган коддорду муну да ыргытып койдум гистке, колдонсоңор болот. WordPress'тин өзү синтаксиси бар. Мисалы немеге body'ге автоматический класс берет. WordPress PHP'ден жасалган. Андан соң стилди болсо монтип кошсок болот. Style дегей, бул автоматический таап кошулат. Кene ал немеси путь башкачараак да. Бул болсо немеден алып келет, тиги алып келет. Тайтлда дагы автоматтык түрдө алып келсек болот. Анан title деген үйдө жоктордо туруш керек. И бул жерде дагы бир важный нерсе head деген бар. Бияка болсо плагиндерди кошкондо мондай нерселерди плагин өзү кошот да, могу head'ти. И астында WP footer деген бар. Бул болсо редактировать дегенди кошуп берет. Анан бул путька биз деген дагы путь алабыз, шаблондон путь. Так, ал болсо мындай template URL. Функциялар бар жасалганда, просто ошону эле алып колдонобуз да. Немеге шаблонго. И бул пост болсо цикл. WordPress негизи блогтор үчүн жасалган. Анан алдын циклы, бул цикл болуп иштейт, программисттерге билет болуш керек. Бир нерсени кайра кайталап турат да.
кандай пост бир жаңы пост жасаганда ошол кайра пост чыгып тургандай кылчу. Facebook сыяктуу мисалы пост жазганда чыгат да. Ошол цикл да. Анан анын циклы мындай жазылат. Эгерде пост болсо, анан посттун ичинде пост болсо, анда чыгар деген сыяктуу. Анан чыгарып бүткөндөн кийин аны жаап кой дейт. Ошондо биз пост жазганда бияка чыгып турат да. Анан title node заголовок посттун title чыгарабыз. Так. И контент чыгарабыз. Параграф алып салат. Всё, биздин шаблон даяр да. Эми аны көрүш үчүн бияка стиль беришибиз керек, айтышыбыз керек. Бул шаблон, муну колдонуш керек деген стилди бияка көчүрбөй коюп турмун. Evernote көчүрүп алгам. Evernote. Style. Мындай шаблон. Өзгөртүп аламда. Clubhouse.kg шаблондун адреси немеде жүрүндү. Описаниясы Clubhouse.kg, Азамат Абдрахманов. The unique word for them for Clubhouse Кыргызстан 1.0. Все, стиль даяр. Биз мынактан WordPress'ти кошконго дагы шилтемени унутуп калдык. Все. Эми буну шаблонду жүктөйбүз. Ан үчүн FTP'ден кирип хостингке даярдап алганбыз да. Бул эми мен хостингке напрямую жасап атам да. Албетте өзү хостингти рабочий столго коюп жасаса болот. Denver деген программа менен. Ар кандай возможностьтор бар. Баары бир деле акыры хостингге которуш керек. Ошон үчүн мен хостингтин напрямую иштегенин жакшы көрөм. Бияка биздин проект Clubhouse.kg Clubhouse шаблонубузду ыргытабыз. Шаблондор ушул папкада болот. Clubhouse неме WordPress, WP Content, Themes деген. Бияқта плагиндер, бияқта шаблондор бош, пустой. Themes деп айтышат көбүнчө, template деп. Каттан келген. Хорошо. Themesди ыргытабыз бизде. Көчүрүлүп бүттү. Эми бияқта по идее шаблон пайда болуш керек. Clubhouse мен жасагам, тиги бул версиясы бияқта турат. Активировать. Эми бияқта ачсак, биздин шаблонда. Привет, мир, WordPress, бул запись. Бияка немени кылсак болот. Биздин текст ыргытсак болот. Допустим, азыр баары бир колонкага кетип атат да. Допустим, кыргызчасын баштайлы. Тайпанын максаты ыргытып алалы. Тайпанын максаты Clubhouse мүчөлөрүнүн жардам берүү. Бияктан биз 1, 2, 3 деп жаздык. Биякта 1, 2, 3 иштебей калды. Анткени ага стилдер жок да. Ошондуктан кайра муну алып салат окшойбуз. Margin 0, padding. Азыр мен вручную ыргытып атам стилдердичи, бирок муну дагы автоматтык түрдө ыргытса болот. Яна bir, iki, üç. Taypan maksatı. Так. Keyingisini görseteyimdi. Bizdin emez. Figma ketdi.
Bizde 3 колонка да, 3 колонка, бирок bir циклда. Ошон үчүн биз 3 категория жасап, тил бияка алмаштырбайчы, по идее кандай кылсак болмок. Бияка тил алмаштырганды коюп, мисалы бияка неме окшош кыргыз тилинде жазып, анан алмаштырганда кото болгондой болмок. Бирок идеяны ойлоп койдум, лучше баарын бир тилде эле бияка жазып салган оңойго депчи. Ошондуктан биз немеден кетип, основной основной циклды бузуп, 3 циклды кошобуз. Анын үчүн мен жиберген шпаргалкадан неме деген бар. Мына get posts by категориядан алат да. Анын үчүн биз бияктан категория создавать этебиз. Рубрики. Кыргызча. Биздин WordPress кандай экен? Кыргызча, русский, ру, PG и English. Немисче жазган жокмун ба? Мына болсо жаңылыктар деп коелу. News. Эгерде жаңылыктар керек болуп калса. Тайпанын максаты бул болсо кыргызча. Ол неме да, жаңы WordPress'in жаңы блок немеси, стили, эскиси кичине жакшыраак болчу. Мен эскисин коюп койсом болот. Плагин, Classic Editor. Жака плагиндерди кошуп өзгөртө берсең болот да, кайра даяр нерселерди алып. Азамат, кыргызчасы жокпу азыркыга чейин? Балким башкалар да жасап аткандыр. Clubhouse'тун. В смысле, кыргызча комьюнити? Сайттагы. Балким жасап аткандар ушул убакта. Аны пока билбейм мен. Мен философиям кандай, башка бирөө жасай күтө турайын деп небетпейм да, жасап күтөм. Билем, бирок кызык болуп кетти, балким дагы барбы? Балким бар, бирок мен ошол идея ушундай болуп атат, мен ошол сайтты ачып, и ошол айтам да, мен сайт жасап баштадым, келгиле чогуу жасайбыз деп да. Бул менин сайт эмес, бул эми комьюнити сайты кылгантам да. Кел чогуу жасайбыз. Дачада ушинтип жасалган да. Бирөө жасаган да. Мен ошол бирөө болдум да. Дагы мактан Curtulab деген плагин кошобуз. Анткени бул плагин жанагы URL'ди мактан көрсөтпөдүм. Привет мир деп орусча жазылып калбады. Тайпанын максаты. Мисалы, муну өзгөртсөм автоматтык түрдө тайпанын максаты болуп калат да, бирок бизге кириллица керек. Ошон үчүн маякта толтура бар. Мен translator'дан жакшы көрөм. Бул болсо автоматтык түрдө URL'ди англисчелеп салат да. Анан биякта URL ушундай атпай, мисалы, data. Аны да өзгөртсө болот. Менин оюнчу постоянный ссылки. Мынакта шаблондар алса болот, мисалы, название да, жөн эле. Биз азыр биякты обновление кылып туруп өзгөртсөк, тайпанын максаты бул болуп калды. Жаңылыктар кирип калды, алып коеюн. Так, эми могу кыргызча алып келсек, могу ыры жагында, могу жердечи ID көрүнүп турат да. ID tag ID 2, орусчаныкы tag ID 3, англисченики tag ID 4. Муну эстеп калабыз. Анан бияктан жанагы немени алабыз. Циклды WordPress'тен. Айтабыз, основной циклды көрсөтпөй, мен тандаган циклды көрсөт. Ал циклде категория 2'de болуш керек, посттордун саны кереги жок да.
кышкы жиберекиде болуш керек дейбиз. Бияктан ыргытабыз, текшеребиз. Көрсөтүп атат. Анан ушуну жөн эле 3 жолу көчүрүп коебуз. 1, 2, 3. 3, 4. Так, и жаңы пост. CLT группы. Азыр мен ушуну жасап туруп, анан Clubhouse'га барып комнат ачам. Clubhouse Кыргызстан деп ачып атам. Кандай деп ойлойсуңар? Кошуласыңарбы, кошулбайсыңарбы депчи. Дальше кызыккандар менен жаңы нетворкинг, жаңы коммуникация болот да. Эгерде даже Clubhouse Кыргызстан кереги жок болсо, Clubhouse Кыргызстан жасайм или сайт жасайм деген адамдар отклик алат. Анан менен алар менен нетворк түзсөм болот да. Именно жасайм деген адамдар мененчи. Анан алар акырындап кайра мен азыркы жасап аткан группага келет да. Бул эми чоң маркетинг болуп кетти. Орто жолдо. Так. Так, иштеген жок. Потому что табыраңыз эле. Mango. Так. Что-то пошло не так дейді. Хостингге котордуңузбу? Так, бір жолы көтөрүп коеюн. Иштейт. Так, все. Эми дагы бирөөнү киргизейин. Допустим, биз башка эрежелер. Анан как бы мен уже сайтты даярдап койдум да, и дальше могу контентти киргизген, уже контент менеджердин жумушу да. Же болбосо сайт заказ берген адамдын жумушу да. Мен ага основной немесин жасап бердим. Типа ушундай кылдык депчи. Так, шаг кыргызча. Азыр бул цикл иштеп калбадыбы? Жаңы киргендер үстүнө чыгып, эскилер ылдый жакта да. Ушун Тайпан максат экинчи бетке түшүп калды да. Аны оңдош үчүн кайра жанагы бир страницага кирип, жөн эле блокторду ыргытып атпай, бул дагы баягы немени азыркы жасап аткан нерсенин неме аябай универсалдаштырылган жасалган да. Мен оңой жөн эле жасап койдум. Бирок ошол эле неме бар, сортировка, пост, сортинг плагин. Сортировка типичных записей. По идее, мен бияктан кирип, могу даталарын, могу тайпанын максатын кичирээк кылышым керек да. Кол менен кирип өзгөртүпчү. Бирок анын ордуна мен плагинди кошуп койдум. И эми могул жактан запистерге кирип, изменение порядокко кирип, срока сурап атат. Сактап коебуз бир жолу. Так, буну эмне дейт? Ладно. И тайпан максатын өйдө жакка кылып сактап коем. Тайпан максаты өйдө жакка чыгып калды. И ошентип азыр канча 7-8 пост жасайм, и болду, сайт даяр да. Буну сайтты барып уже неметсем болот. Пиарить этип баштасам болот. Бияка группа ачып, Facebook группа ачып, баса Facebook группаны каяка коюш керек, ылдый жакка коюш керек го дейм. Суроолор болсо бергиле, мен пока ылдый жагын жаза берейин. Clubhouse. ФБ. Бияка Facebook'тун кнопкасы. Match ФБ. Facebook. И Telegram.
PNG. Так, bizde hazır Telegram var. Yok. Clubhouse. Короче, дай да. Ne için az Clubhouse yazıp da Clubhouse. Мына программисттердин Telegram бар. Анан аякта сүйлөшөт да, типа биз сүйлөшкөн нерсени чыгарып ийдик, же болбосо бүгүн эмне кылалы деп сүйлөшүп жазышат да. Биз дагы ушинтип сүйлөшүп алабыз. Clubhouse кыргызча. Анан бияктан дагы мисалы эй киргиле деп. Ошондуктан бияка коюп коебуз. Бул биздин Clubhouse деп. Ошондо сен Telegram'ды рекламировать этпей, Clubhouse KG рекламировать кылам дейсиң. Clubhouse рекламировать кылмай айтам. Clubhouse KG деп өзүңөргө жазып алгыла, ушул жактан кылабыз иштерибизди депчи. Анан биякта Facebook ачып койгом. И Facebook'та дагы группа жасап атам азыр. Кантип көрүш керек эле менин группаларымды. Clubhouse Кыргызстан. И бияка target blank деп коем. Басканда жаңы страница ачылат. Target blank. И бияка деген image ссылкасын унутпайбыз. Эми Facebook менен Instagram, Telegram'дын еще иконкаларын жасап алышыбыз керек. Анын үчүн дагы icon finder.com деген бекер неме бар. Сайт. Facebook деп издеп туруп, free кылабыз. И бияктан тандайбыз да кайсыл жагат бизге. Дачаныкы кандай экенин карап алалы. Домолок экен булардыкы. Биздин сайтка домолоктош керек. Киде мындай керек кой. Мондай керек кой дейм. Мына SVG кылсак болот. SVG деген немеси бузулбайт да, качествосы. И Telegram. Так, и менекин тапалым. Мондай тандадык да. Мына Facebook'тук. Так. Шоnkun. Bu Telegram. Bu FB. FB SVG. Telegram SVG. Ана башка Азырдан чоң болуп калбайбы иконкалар? чоң болуп калат, ошо текшере алабыз да чоңдугун иштеги. Анан азыр мен бир индекс деп жасабадымбы? Буну анан Schneider кесип койсом болот да. Мисалы header дегенди өзүнчө чыгарам. Саны экинчи жагын көрсөтөйүн, биринчи немесин кылып алайын. Так, келди, бул даже сүрөттөрү жок. Мындай калдайат. Мен бияка контейнер киргизген жокмун, ошон үчүн жака жолуп кетти. Container. Бияка дагы row кылып алсам болот. Биринчи бетине немесин жазайм да. Copy Clubhouse Кыргызстан. 2021 деп коем. MD6.
Мынакта текст бар экенби, бул кимдер үчүн жасалган. По идее, мынакы немелеп жазса болот да. Ладно, ушуну тура берсинчи. Так, эми буларды кичирейтип коебуз. Допустим, 25. Так. И топ 9. Footer. Мен CSS баштадым. Div class social div оң жака жылдырып коюн атам да. Social text line right. Кичине отступ берип коет экенмин footer'га. Footer padding nerede? Nol и муну оң жагына дагы отступ берип коет экенмин. Бүттү. Бул шаблондун жасаган эмнеге пайдалуу? Эгерде мен мисалы ички дагы страницасын жасайын десем, анда кайра үстөлөрүн жасабай эле неметип койсом болот да, масштабировать этипчи. Допустим, мен header PHP деп ачып туруп, бияка мол жерин алып кесип туруп, бияка чыгарып коем. И footer PHP деп туруп, бул жагына болсо немен жана тил жаттаган ассоциациялар бар го. Ар бир немени жаттабай эле немесин жаттап алсаң болот да, ушундай нерселер бар экен депчи. Анан мындай шпаргалкалар жазып алсаң, мээңе ишенбей бияка жазып койгонго пайдалуу. Так, бияка шаг. Экономия да. Footer кетти. Муну бир ыргытып коебуз текшерип. Мен немелерим даяр да, негизичи. Просто силерге көрсөтсөм еще больше оор болуп кетип коет атпаймынбы. Сактаганда өзү автоматически биякта обновляться этип турат да. Анан мен мисалы кийинки страницада жасайм, PHP деп, главныйдын баарын көчүрүп туруп, мынтип коем. Бияка болсо page и биздин экран entry жана башында кылбадык беле. Ошону кайра бияка кылам. Обязательно иштеп атканда неме социалдык сеттерди өчүрүп алыш керек да. Алаксып кетпейчи. Бул дагы soft skills да. Так. Примерно мен ушинтип иштейм да, отуруп алып, конечно, чоң масштабтарда. Так, эми биздин страницага киргенде ушундай тайтл чыгат, по идее. Аны биз текшерсек болот. Мындакта страница бар. Страницада бул өзгөрбөйт, бирөө эле да. Clubhouse биздин страница. Вот. Анан бул страницаны Clubhouse жөнүндө, эмне жөнүндө суроолор келгенде бул контент жагы да. Биз дизайн жасап алдык, бирок эмне керек, бул контент жагын ойлонуш керек да. Бул эмне үчүн сайт, эмне кылып атабыз? Бияка албетте ссылкаларды коюп өзгөртүп баштаса болот. Clubhouse жөнүндө
шилтемелер или команда или дагы башка өнүккөн немелер жок көп да, ошол жөнүндө сүйлөшүп, анан жасайт болушум керек деген эмелер менен Clubhouse'га кызыккандар менен. Мисалы немелерди, календарьды же болбосо дагы көйгөйлөрдү мынактан чак түшкөнбү? Көп койт окшойм. Суроолор. Кайсы түшүнгөн жоксуз? Azam peki, endi bir soru var. Şu hazır HTML, CSS menен жасадыңыз башындачы. Сразу эле ошону WordPress'ten жасаганыңыз да болду. Ошо блоктор, таблицаларды коюп турупчу. WordPress'ке жасаш үчүн неме шаблон керек да, шаблон жок болсо жасай албайсың да. Сөз түрдө биринчи ошол жактан жасаш керек, э? Ооба, мисалы азыр биякта жасап алдык, азыр көрсөтүп берейин. Допустим, биз ушуну жасап алдык да, бул башка шаблон депчи. Эми WordPress'ин өзүнөн жасаган келсе HTML, CSS'ти. Анда сен шаблон жасап алгандан кийин редактор темага киресиң. Сен жасап аткан нерсе биякта уже доступен да. Сен бияктан келип өзгөртсөң болот да. Бирок айырмасы жок, бияктан өзгөртөсүң, тияктан өзгөртөсүң. Окшош эле да. Стабилити стили биякта деле бар да. По идее, бияктан да иштеп кетерсиң болот. Бул бир. Эгерде сен башка шаблон койсоң, анда плагиндер бар. Custom CSS деген, допустим. Или шаблондордун өзүндө custom стилдер бар да. Анан custom'ды койсоң, так, мына биякта дагы бар. Бияктан дагы стилдер жасасаң болот өзүңө. Core. Мисалы body сары болчу, мен как разработчик катары жасадым да, анан сен как колдонуучу катары өзгөртө берсең болот да өзүңө. Как неме код ачык да. Эгерде мен шаблонум неметсечи. Всё, бияка көк болчу, ак болуп калды да. Биз ошентип иштейбиз да. Биз башка бирөөнүн жасаган нерсесин алып, анан өзгөртүп баштайбыз да. Бирок ошол нерсени өзүң сунуп эле жасасаң болот да. Өзүң бүт нерсени ойлонуп чыгып, дизайн өрүп чыгып. Дагы суроолор? Бир технический суроо, кичинекей суроо, жана индексти көргөзсөңүз, башкы баракты. Бул жерде хардкод кылбадыкпы, get post категория 2, 3, 4 депчи. 2, 3, 4 жана ID'ден келип атпайбы, эртерээк создавать эте албадыкпы? Ошол 2, 3, 4-түн бирөөсү жок болуп калса эмне болот? PHP иштей береби же токтоп калабы? Иштей берет. Просто эчтеке көргөзбөй калат, э? Эчтеке көргөзбөй калат. Анткени биз немеде конфигте биринчиден немени кылып койгонбуз, дебагты өчүрүп алганбыз. False'да каталарды көрсөтпөйт да, production'дачы. Анан экинчиден бул жакта жок болсо ката эмес да бул. Жөн эле пустой да. Get post бузулуп калбайт, бирок жөн эле бош алып келет, э? Өткөрүп да. WordPress'ти башынан эмне үчүн программисттер жаман көрөт WordPress'ти? True программисттер да. Анткени WordPress'тин максаты бул чоң система управления сайтом эмес да. Бул деген чоңдогон продакшнга даярданган эмес да. Бул жөн блок, благосферада блок. Жана башында көрсөткөндөй неме менен иштейт. Бир эле циклы бар да. Ошону эле көрсөтөт да, болду. Андан башка эч кылбашы керек, по идее. Анан бирок код ачык болгондуктан программисттер келип, анан особенно PHP программисттер келип, аны бузуп баштайт да. Каалагандай кылыпчы. Анан азыр болсо WordPress монстр да.
Азыр мисалы GoStudent'te кирсең, GoStudent вообще бүт баарын жасасаң, социалдык сетьте жасап салсаң болот да. Ушул эле бир эле запростун немесин өзгөртүп, чоң социалдык сеть жасап салышкан да. Эми аны болсо еще плюс приложение жасап атат эми WordPress'тенчи. Именно iOS, Android приложение да. Анан ушу чоңоюп кеткен да. Опять же, ар бирөө кирип өзүнүн кастылдарын коюп, мынтип коюп атып өзгөртүп алышкан да. Ошон үчүн аны программисттер жаман көрөт. Анткени албетте канчалык көп запрос кылган сайын ошончолук көп немен жырать эте берет да, скоростьтечи. Канчалык көп плагин койгондо ар бир плагинде ар бир өзүнчө неме болуп турат да. Эң жөнөкөй максаты бул бир гана немени көрсөтүш керек. Постторду эле көрсөтүп туруш керек болду да. Максаты ошол болчу. Мисалы WordPress менен веб-сайт жасадыңыз деп кой, мындай ошол эле соцсет же мындай оор отурган веб-сайт деп коюңуз, жөнөкөй эле пост эмес. Анан жана Google Speed'ке аябай таасир этет да. Мындай көп плагин койгон сайын неме болуп баштайт да. Медленный болчу. Анан ошону кандай оңдосо болот акыры? Бул WordPress'тин гана проблемасы эмес, бул жалаң CMS'тин проблемасы да. Анткени CMS ушундай жасалган, көп нерсени сразу швейцарский нож кылып салган да. Анан максаты, эгерде максаты сайт жасоо болсо, албетте Google'ды унутушат биринчи. Сайт жасап бүткөндөн кийин анан эмне үчүн сайт иштебей атат дегенде анан Google эстеп башташат да. Бул WordPress'тин гана проблемасы эмес, любой сайттын проблемасы. Эгерде даже сен өзүң сайт жазып атсаң, с нулячы, сен неме клиент менен иштеп атканда клиенттин запростору келе берет, а клиент техникалык жактан азыраак түшүнүгү болушу мүмкүн да. Анан сен ага көптөгөн немелерди, фичаларды кошуп кете бересиң да. Кошуп кете берсең, ал оор болуп кете берет да. Анан аягында ойлонушуң керек оптимизация жөнүндөчү. Анан ошо кандай жолдору бар дейм да? Анан кайра неметип баштайсың, кайра рефакторинг кылып, теманы жаңы жазып, башкача кылып кете бересиң да. База данныхты көбөйтүп, эки жумуш турбайбы мындай айтканда? Зато бат. Мисалы биздин немелер бар, кыргызстандыктар, мурда азыр көбөйүп кетпейди, стартап жасагандарчы, булар биринчи болушканда. Make use of деген сайт жасап чыгышкан. Бул болсо жанагындай лайфхактар немеси да. Бул Западта, сен билесиңби билбейсиңби, Западта аябай популярдуу сайт да, Make use of. Жок, билбейм. Ал бат иштейт да, lifehacker.com сыяктуу да. Бирок мунун артында WordPress'тен жасалган. Бирок булар ушунчалык WordPress'ти кайра неметип атышып, неметип салганда, учуруп салышкан да, бат кетет. Анткени мен азыр көрсөткөндөй, WordPress'тен сайт жасаган, мисалы 1 саатка жеткен жок, биз сайт жасап койдук. Бул эми как бы уникалдуу сайт да, мунун өзүнүн бир идеясы бар. Бирок эми ушул сайт жасайм дегенге сен эгерде дизайнер менен жолугуп, программист менен жолугуп, команда түзүп, анан стартап кылам деп, анан венчур инвестиция привлекать этип, анан жасагычакты канча жыл өтмөк эле, канча убакыт өтмөк да. Биз аны алып туруп эле чук жасап салдык да. Ошондуктан интернет бат өнүгөт да, алар бат жасап салат. Анткени бунун немеси жакшы. Бул Tilda эмес, бул Wix эмес, бул башканын колдонгон эмес, бул сенин сайтың да, сенин менин сайтым да. Биякта бүт баарын өзгөртө алам да, бул менин авторский сайтым болуп калды ужечи. Ошонусу жакшы да. Мисалы WordPress'ти түшүнбөгөн, билбегендер муну ачып айта албайт да, бул WordPress'тенби же WordPress'тен эмеспи депчи. Кстати, жаап койгон, пока ачык эмес да. Адам эгерде мондай нерселер жок болсо, билбейт да. Жана WP Footer деп кошподукпу, ошол жана немени чыгарат, тулбарды. Монтип кирсең, билинбейсиң да, WordPress'тенби же WordPress'тен эмеспи. Жөн эле сайт да. Маңызы да, анткени цель контенттен да, контенти кандай. Эми акыры баары эле HTML CSS болуп отурат да, тиги. Артында эмне экенин билинбейт да. Акыры жана биз биринчи очередте жазган нерсе немеде важный. Неме Google ошон карайт да. Google келип карайт, H1 эмне бар экен, үстүндө немелер карайт, жанагындай meta tag'дердичи, descriptions деген аларды кошсо болот. Аларда кайра эле тиги плагин менен кошуп койсок болот. SEO плагин менен. SEO. Бул болсо немелерди кошот да.
Мунун баарын кайра өзүбүз жазып болмок. Ошол вопрос ушунда да. Мен азыр могу SEO плагинди кошпой, маяка колум менен өзүм жазып чыксам болот. Сен ушуна бир плагин асаят да сага. Эгерде сен муну өзүң жазбасаң, башка бирөөнүкүн алсаң, сен албетте кошо албайсың да, билбейсиң кайсы жерден кантип иштееринчи. Анткени алар көп жасап салганда, бизде вообще минимум да. Биздин сайт азыр как бы учат да, пока шточу. Бассаң учат. Анткени эчтеке жок. И дальше мен ошо менин целим ушундай болсо, чтобы албат иштесин депчи. Анда мен бияка өзүм жазып баштайм да. Там meta, description депчи. Анын ордуна мен плагиндерди колдонуп атам, кичине өзүмдүн убактымды азайтып атам, бирок сайтка күч кетирип атам да. Бирок кайра эле немени колдонуп баштасам болот. Дагы башка плагиндерди колдонуп баштасам болот. Теге немени оптимизация кылыш үчүн. Скорость оптимизация кылыш үчүн HTML деген бар. Бул кэштерди кошот, серверге кэш кошот, браузердин кэшин кошот да. Бул бар. Анан WordPress'ти бат сындырып салышат да. Ошо бат сындырбаш үчүн дагы башка плагин кошсам болот, security деген. Ушунда неме көбөйүп кете берет да, антивирус, бренд malware. Дагы стандартный плагиндер да. Дагы backup деген плагин кошсам болот. Бул кирип немени база данныйга backup кылып турат да. Так. Мисалы мени бирөө неметип атканда, бирөө хакерский атака кылып атканда, мага келип турат да, сен ушунча хакерский атака кылды, же ушунча жаптык депчи. Так. Эми көрөлү. Кодду. Жана биз кичинекей коддон чоңоюп барат да. Бияка немелер кошулду. Twitter'дики кошулду, дагы неменики кошулуп атат, CSS бул ушунча Google ушу кайра айтат да, сен ушунча немелер кошуп атасың, асайт депчи. Алды жакка да JavaScript'тер кошуп атат, jQuery, embed кереги жок нормалар кошуп атат да. Бирок пока сайтыбыз батыраак учат, анткени жол жагынан биз өзүбүз программалап койдук. 3 эле цикл көп да неме албайт да. Ошо анан допустим муну улантсак болот, типа бияка колонка көрсөтпөй, допустим мондай сыяктуу кылыпчы. Ивенттердин темеси ар бирөө келип бияка кнопка менен басканда, типа добавить событие басканда форма чыгат, формула толтурсаң, автоматически сайтка чыгат. Анан сайттан басып, ошого кирип неметсең болот депчи. Так. Так, мондай ссылкалар жиберип атпайбы? Ошол ссылкаларды, мисалы, мону парсинг кылып, буларды болсо немеге киргизипчи, календарга киргизип, либо календарды ручной толтурганда киргизип койчу. Ошентип неметип өзгөртүп кете берсең болот да, немеге жараша да идеяга. Анан идеялар жакшы болуп, анан усложнять этип кете бересиң. Аягында өзүң соцсалыңды сен жасай бергенсиң. Дагы суроолор барбы? Өмүрбек, кундуз түшүнүктүү болду силерге? Түшүнүктүү эле болду. Жасап көрүш керек да, анан билебиз канчалык деңгээлде түшүнгөнүбүздү. Жасап көрүш керек обязательно. Кандай сиздар бардыңар? Азамат байке бүттүрө түшүнүктүү болду. Негизи анан бул жактанчы азыр сайтты тияктан шаблон түзүп туруп эле WordPress'ке киргизбедикпи? WordPress'тен ушул шаблонго теманы байлай берсек болот да. Ооба, мен жана башында көрсөткөндөй байлайсың да теманы. Анан так, калган түшүнүктүү калжак тиги жактан.
Жана неме жөнүндө сурайын дедим эле. Жана бир сайтты неме кылыш керек болуп атат да дагы. Мисалы, дальтониктерге дагы бир дополнительный бирдеке жазыш керек болуп атат да, мисалы, көзү начар көргөндөргө же кандай ушундай сыяктуу. Сол жөнүндө мисал келтирип кетсеңиз жакшы болот эле. Так. Biz өзүнчө bir сайт жасаганбыз дальтониктер үчүн, или люди с ограниченными возможностями деп коет эмеспи. Бирок WordPress'те дагы даяр плагиндер бар болуш керек, издеш керек. Мен WordPress'тен кар бир дептермен. Biz өзүнчө жанагындай CSS жасап чыкканбыз да, отдельно. CSS-тен Accessibility плагин деп издесе болот болуш керек. Ал жактан издеп көрдүм негизи WordPress'in өзүнүн плагиндеринечи, бирок алар жаман неме экен да. Мындай ойлогондой болбой калат экен, тияктан бирок шаблондун өзүнөн код жазып неметип көрдүм. Окшошпой калды да меникичи. Плагиндер бар экен. Аны эми кол менен чукулап жазып чыгыш керек да. Ошентиш керек дейт, ошого такалып калдым да менчи. Жазып чыкканда. Все, калганы жакшы эле болду, азаматбек баары түшүнүктүү. Sıra жок. Хорошо. Дагы эмне айтып берейин эле. Кийинки тема тандайлыбы же кандай кылалы? Так. Мону басканда биякта ссылка кылып, биринчи бетке кидирип коюш. Ладно, башында бизде ссылка жок да. Ушундай эле болот да. По идее, моякта деген ссылка бериш керек болчу. И анын ссылкасын биринчи бетке кидирип да. Анда бияка мунун цветин еще кара эмес, булардыкы 333. Мындай. Шапкасын алдым да. Шапка стиль. Курсор стайл өзгөрүлүш керекпи же кандай? Ссылкасы кирген жок бияка. Индекс, header. Мен башка жүрөм. Немен көчүргөн WP конфигти. Так, биякта style менен header жазып салдым. Мактада. Мына. Текст. Нижняя подпись, да? Биякта жүргөндө басып койсоң кетип калат башына. Ошо дагы кандай суроолор бар? Урматтуу патрондар. Azamат эке, менде дагы бир суроо бар. Кече Кундузекова сүйлөштүгүлөр, дизайн боюнча, GoStudent'инчи. Ошол кээ бир кошулган плагиндер бар, ошолордун дизайн өзгөртсө алабызбы же мүмкүн болбойбу алар?
жанагы Стиль менен өзгөрүп кетерсиң да. өзгөрүп берет, Ооба, стилин үстүнө жазып кетип, алардын немесин карайсың, стилин. Мисалы, бул плагин деп коелу, бул плагин ушундай чыгарат да. Бияка жазылуу стиличи. Сен өзүң блог, пост деп туруп, стиль жазып туруп, анан ошонун стилин өзгөртсөң болот. Font size 14 болсун, background кара болсун, цвети ак болсун, өзгөрүп калды уже. Мисалы, border радиусу жок болсун, box shadow 0,0 немеси болсун деп. Башкы стилинен акыркы стиль өзгөрүп калды. Муну жакка стилине көчүрүп койсоң, өзгөрүп калат. Ушинтип жана мен айтып аткан Learn-Dash бар го, ошолордо дечи, ошолордо иштештерин дагы өзгөртөм. Окей. Баарын өзгөртсөң болот. Так. По идее, муну ар бирөөнү отдельно пост кылбай, бир пост кылып эле ортосун бир div менен бөлүп койсоң деле болмок экен. Бирок муну постта мен немеге жазып койдум да, подготовка кылыпчы, если допустим бияка ивенттер келе турган болсо, мындай кылыпчы, чтобы ар бирөө өзүнчө ивент болсун деп. Анан бул мындай кетет да, мындай эмне кетет да, бир цикл алганда 1, 2, 3, 4, 5, 6 болуп кетет бир циклдын ичинде. И буну болсо через масонри менен жана Pinterest-тикиндей кылып койсо болот да. Бул эми болсо кийинки версиясы мындай. Если немелер дайылып калса, запись добавить ивенттер болуп калса, ошентип өзгөртүп койсо болот экен. Анда этого записьтерди чыгарып койсом эле болот экен. Так, эмдиги теманы ойлонуштуралыбы же суроолорго жооп берейинби? Сурагыла. Аз суроо болуп атат. Суроо жок болсо анда фидбек и акырындап аягына чыгалы анда. Или эмдиги неменин темасын сүйлөшөлү. Идеялар бар болсо. Чоң рахмат. Түшүнүктүү болду. Бек нерсени үйрөнүп алдым. Карап көрүп алдым да. Түшүнүп кандай иштеши боюнча түшүнүп жатканчы карагылы. Кийинки темага менде идея жок. Чоң рахмат бүгүнкү сабак үчүн. Рахмат. Махат эже уже кетти го. Кетем деп аткан. Саламатсызбы? Мен Айдай. Переводко кеткен. Так, анда ким дагы сүйлөйт бүттү? Эркин сүйлөйт. Чоң рахмат байке. Кызык болду бүгүн дагы. Мен өзүм WordPress менен иштебейм, бирок жакшы плагиндерди көргөздүңүз, мындай колдончу нерселерди. Менде деле эмтиги темага идея жок. Ошол. Алмак беке спектакль көргөн жокмун мен. Угуп отурасызбы? Угуп отурам. Эмеге бир көрүп койдум. Азамат, чоң рахмат. Бара-бара сайт жасаган аркасында эмнелер турат билип атам да. Мен сайт жасаса десе эле WordPress'ти көрүп туруп, анан кийин ошол менен эле баягы калып ошол эле го деп элестеткем да, аркасында көп жумуштар турат экен.
аз да болсо эми акырындап мындай түшүнүктөрүм кичине кеңейип келатат да. Өзүң баягы көбүнчөсү бул жерде эме го, айтишник балдар эмеспи. Анан кийин меники мындай акырындап түшүнүп келатам да. Мисалы үчүн менин түшүнүгүм боюнча ар бир жана теманы жасап ошол өткөндө сен количествосы анан баасын көрсөтпөдүң элең, мынча мисалы үчүн миллион таап атат ушул депчи. Ошонун аркасында баягы көп жумуштар турганын өзгөсүн мен азыр сени менен көрүп атам да. Анан дагы бир кызык нерсе, мен ошол азыр бүгүнкү жазып алдыкпы, ошону чындыгында эле скоростун азыр көргүм келет. Азыр көрсөк болобучу? Уже ал кичине убакыт керекпи? Болот. Ошо көрсөтөйүн. Бүгүнкү тема абдан кызыктуу болду. Технический жагы деп баарыбыз айтып атты элек. Менимче жакшы болду деп ойлойм да. Балким кийинки темаларга дагы ушундай өзүңдүн баягы моону билип алгыла деген тема болсо мен каршы эмесмин. Ошо мен азыр 3 цикл коштум, анан жана плагиндер менен коштум. Google Page Speed. Бирок плагиндерди жана кэшти активация кылган жокмун да, то есть дагы жакшыртса болот деген неме да. Скоросту мындан да жакшы болот, эгерде Мындан да дагы жакшы болот деген если плагиндерди еще настрой кылсамчы. Кошуп көрөлүм. 84 mobile desktop 98 да. Жакшы. Мен ошол сайтты жазып атканда эмеге жеттим, о оранжевыйгачы. 50-89гачы. 87 ушундай эле болгон да. Анан кийин жашылды мен вообще элестете албай жүргөм да. Кылса болот экен да көрсө. Конечно болот. Ошо биринчи неме керек да. Запрос керек да. Если чисто жакшылыга барам десең, анда 0дон баштап жасаса, немелер баарын алып салыпчы. Важный эле. Мен азыр ойлосом мен плагиндер аябай көп да, мен көп колдонгом. Ошонун баардыгы эле жүк болор экен да сайтка. Мына азыр биз коштук, сразу мактан айтты да. Bootstrap лишний депчи. Биз Bootstrap'тан 2-3 эле нерсе алдык да. Мисалы контейнерди и мо колумнду алдык да, колонканычы. Мо 3 нерсени алдык. Бирок ошол 3 нерсени жазып коюш үчүн биз толтура нерсени жүктөп салдык да, кереги жок Bootstrap'тын баарынчы. Анан албетте анын дагы если неме болсо, задача ошондой болсочу. Если Bootstrap'сы жок, кыла албайм десе, анда мындай кылат. Так. Get жок. Download. Бул жерде эмес экен. Короче, монда бир немеси бар. Кастомный Bootstrap чогултуп алсаң болот да, только там колонкалар керек деген сыяктуу. Же болбосо Bootstrap'тан отказ берип туруп, өзүң жазып чыксаң болот да. Анда кичине жумуш көбүрөөк болот, бирок опять же задачага жараша да. Если клиент айтса, жок, меники жапжашыл болсун десе, конечно, бүт баарын өзүң жазып чыксаң болот да. Ушундай эле немелер колдонбой, плагиндер. Мисалы, Bootstrap CSS'ти өзүңүздүн вебсайтка күрөзүп этпей, CDN'ге эле неметип койсо, ал кандай болот? Анда уруш баштайт да. Анда уруш баштайбы? Мына айтат, могул көрдүңбү? Неме деп турат. Кош депчи, фонтун алып жүктөп, өзүңө фонтту жүктөйсүң, аны настрой кыласың, аны биякта дагы айтат, сен фонтуң ишо мондай болуш керек депчи, аларды жасайсың. Анан биз азыр бияктан неме стил келбеди? Def стилчи, мунун баарын жабыштырасың бири-бирине. Анан да айтат, жакшы деп. Ушинтип көтөрөсүң да, оңдопчу. Анан аягында жакшы кылсаң болот да. Өзүң жасасаң ошонусу жакшы да. Бүт баары өзүңдүкү болот. Ал CSS менен жанагы немелерди кошконду жасаса болот, а PHP'нин өзүн кандай неметсе болот? Ылдамдык кылса болот. Кэш же дагы башкаларды, PHP'нин өзүнүн жана кэши бар, сервер жагындагычы. Ошолорду пучать этесиң. HTXS'тен пучать этесиң, анан неме серверге жараша Apache или Nginx болсо, ошол жактан пучать этесиң настройкаларын. Анан аякта дагы көп нерселер бар, аны админдер жакшы билет да.
кантип масштабтуу болса болот да. Кластерлер кээ бирлер докер менен иштешет, кластерлер менен иштешет, кээ бирлер неме Kubernetes менен иштешет, бирок алар уже сложный болуп кетет. Ал үчүн эгерде могул сайт жасаганда буга, конечно, 3, 4, 5, 10, 20 киши кирет, 100 киши кирсин да. Бул көп эмес да. Эгерде ушунчалык популярдуу сайт болсо, Clubhouse'ду биринчи жолу ойлоп чыксакчы, анда деги миллиондогон киши кирмек да. Анда сайт кулап калмак да. Ошон үчүн ошолорду ойлоп жасашкан да. Clubhouse'дун да ичин ачып көрүштү, ал жакта дагы неме даяр технологияларды колдонушкан, конечно. Немеге жараша, запроска жараша да. Андай Kubernetes болсо ал жөнөкөй хостинг болбой калат да, анда өзүң клаудка өтүшүң керек болуп калат да. Мен азыр бир сайт жазып атам. Китап бар бул жакта, көрөйүнчү. Бул жакта мен жок экен. Көрсөтө албайт экенмин. Короче, бир сайт ал ошол немеде иштейт да, как раз докерде иштейт. WordPress'in сайты. Knews-та WordPress'те иштейт, бат ачылат. Бул дагы шаблонунан алып жасаган. Бирок бунун админи жакшы да, админи Elcat-тын админи да, Elcat-та иштейт. Ошондуктан бул новостной сайтка көп киришет, бирок булар да бат да. Что Раймбек Матраевка митинг болду. Бат WordPress'те иштейт сайт. Анткени бул немеси жакшы да, под капотом админ күчтүү болуп жасаган да. Элмурат? Көп студенттик кантип тездетсек болот да, анчы. Азыр мен айткан сайттан текшерип көрсөм, кыпкызыл болуп бир жазып чыкты да. 1%-чи. Анткени плагиндер көп кошулуп атат, немелер көп болуп атат, неме чоң да. Система оор болуп кетип баратат. Бирок контент жок да. Стратегияны кайра ойлонуп чыгыш керек. Азайтыш керек ичиндеги. Балким ошондой кылыш керек. Стратегияны ойлоп чыгыш керек. Мисалы, мен азыр Билимод деген балдар менен тааныштым. Билим. Вот. KG. Булардын сайты да Билимод KG, всё. Эчтеке жок. Жолтуруп керек экен, киришим. Анан булар азыр аябай өнүгүп атат, анткени булар деген балдар өзү химиядан, математикадан видеолор жасайт экен өзлөрүчү. То есть булар контент өзүлөрү жасашат экен да. Анан YouTube'тан Билимод 272 миң просмотр да. То есть 2013 жылдан бери видеолор жасашат экен. Биякта болсо онлайн курстар, мультфильм, стратегиялар, то есть контентке көп неметилген да, упор жасалган да. Ошондуктан иште жана Хан Академияда ушундай сыяктуу да. Хан Академияда биринчи контент жасап башташкан. Математика, теңдемелер да. То есть неменин системанын өзүн жаза берип, бирок контенти жок болсо, анда система жөнүндө жаза берген стратегия андай деле неме эмес да. Запрос болуш керек да, короче. Нема стратегия бул жакта пландары да. Кандай сунуш кыласыз азыр? Мен жан түшүнбөй эле Менин сунушум ошол, стратегияны ойлоп чыгыш керек. Отуруп алып, ойлонуп чыгыш керек да. Биринчи. Негизи опытым боюнча айтып кетсем, SEO бул абдан көп жумушту талап кылат. Биз мисалы өткөн жумушта иштегенде e-commerce компанияда иштечү элем. Мындай онлайн сатуу аябай важный болчу да. Анан биз мисалы CMS колдончу эмеспиз, бардыгы өзүбүз эле жасаганбыз башынан элечи. Анан өзүнчө ошол SEOго жооп берген
бир full time маркетинг, full time дизайнер бар эле да. Анан албетте биз программисттер бэкенд жагындагы оптимизация кылып, iOI көп жумуш убакыт талап кылат да. Ошондо жок дегенде ошо 3-4 адам бир 2 ай отурдук белек, 3 ай отурдук белек тиги бир 60тан 80ге чыгарыш үчүн да. Мисалычы. Эми биздики балким башында iOI начар болсо керек, бирок бул iOI көлөмдүү жумуш да, айта кетеримчи. Бирок маанилүү жумуш. Эгерде Google Page'тен чыкса, бул вебсайттын немеси да, эми негизги максаты болобу дейм да. Албетте, бирок вебсайтты башкача дагы кылса болот. Бул жеке эле Google Page эмес, там Facebook'тан бөлүшүп, ар кайсы блогторго сиздин линкиңиз болсо дагы ошолорду дагы карайт болуш керек. Популярдуусу ошондон дагы зависит этет да. Google Page бир эле немеси эмес дейм да. Жалгыз тарабы эмес. Вебсайттын теги промоушны жагынан. Биринчи контент болуш керек. Мисалы биз Go студентти жашыл кылалы деп коелу, жашыл кылдык. Бирок кирген ичинде эчтеке жок да. Ооба. Go студент ал азыр жаңы фазада эми. Ал вебсайт өзү бүтө элек да. Вебсайты бүткөндөн кийин негизи дейм да, жеке эле Google Speed'ти немете бербей, артынан чуркай бербей, эми башкача дагы популярдуу кылса болот дейм да. Бирок албетте мындай адам өзү кирип колдонгондо мындай комфортный болуш керек да, вебсайтчы. Эгерде бир кнопканы басып 2-3 секунда күтүп бирдемени окуп турса, анда пользователь өзү эле мындай окубай коет. Неудобный болот да, мындайча айткандачы. Ал макул тиги Google'дан таппаса деле, башка жактан таап кирсе деле, аны мындай комфортный болуш керек колдонгонгочу. Google Page бул сиздин вебсайтты табыш бир эле булагы дейм да, эмичи. Эң маанилүү эмес. Ошол. Дагы сөйлөшөбүз тандын жөнүндө. Анда убакыт да бүтөйүн деп калды. Баарыңыздарга чоң рахмат. Пайдалуу болду деп ишенем. Программист болсоңор өзүңөргө 5 мүнөттө сайт, 5 мүнөттө 2 саатта сайт жаза алсаңар болот. Кийин заказчик болгом десеңер, немеңерде болот, оюңарда болот, кантип WordPress'тен сайт жаза алат, кантип негизи эле сайттар жаза алат. Ошол негизи мүмкүнчүлүктөрү көп. Азаматбек, дагы бир жолу бүгүнкү сабакта аябай кызык болду. Мен ушул суроону сурайын деп аткам бүгүнчү. HTML менен CSS менен жасаган сайтты WordPress'ке кантип отургузабыз депчи. Ошол суроонун баарына жооп алдым. Анан патронго кийинки идея мага бир идея келип атат. Ошо Agile боюнча айтып бербейсизби? Кандай болот? Agile болсо деле айтып бере алам, кызык болсо. Кимге кызык Agile? Кимдерге кызык болсо ошону голосовать этебизби же балким кандай? Голосовать этсеңер болот, кимге кызык Agile? Мен голосовать этем, бир поправка менен дебеймби. Ошол Agile'дын ичинде процессти айтып бересиз да. Ошондо дагы кандай ролдор бар IT'де, ошону да кошуп кете алсаңыз дейм да. Мисалы, биринчи там продукт менеджер болот, анан программист болот, анан QA болот дегендей. Мындай ролдордун өзүн дагы айта кетсеңиз жакшы болот беле дейм да. Албек Agile билесизби? Билбегендер сайда голосовать ете берейинби деп койсузбу. Биз айтып беле Agile жөнүндө. Бул угулган жоксузбу? Эмичи? Угул мен үчүн баардык эле информациялар кызыктуу болуп болуш керек. Мен укпап турмун азыр, эмеден карасам
бирок биринчи семиналарында айтып атканым ошол тууралуучу. Мага кызык эле. Мен голосовать этем. Программисттер кантип иштейт ошонун процесси да, методологиясы. Бирөө Ким ойланды? Өзүлөрүнүн немелери бар, правилалары бар. Жөн эле кылган оюңду жаза бербейсиң да. Бир кадимки немелерин көз неметесиң да, ээрчип жасайсың да. Бизде жайлы иштейбиз, мисалы. Биздин компания. Кызык экен. Мен голосовать этейин анда. Мен ошону эмкиде agile айтып берейин, тиги ролдор менен кошо. Ошондо сунуштайын деп аткам. Бизде көбүнчө мына көптөн бери Эркин, Кундуз, анан Өмүрбек үчөө эме турбайбы бизде? Программист. Элмурат дагы, Жок, Элмурат бир жолу үйрөнгөнсүң, анан азыр бирок немеде. Тоже бирок сайт. Өмүрбек ошол эме, айтишниксиңер. Ошолорго сунуштайын деп аткам. Силер балким дагы бир эмени теманы сунуштайсыңар. Эркин же Кундуз болуп, жана Кундуз ошо Agile сунуштап атат. Мен ошого голосовать этем. Макуланды. Баса видеоңорду алдым, бирок жасаганга жетчилик. Сон болуп биринчи ойлоп аткам, какиесиде чыгара берсемби деп, анан могу биз көрсөтүп аткан немелерди арасына кошо кетсемби деп, анан кайра өзүм баягы кайдзен пландаштырган темалардын баарын жасап бүгүн ай бүтүп баратат да, бүгүн акыркы. Баарын сделано жылдырып атам да. Аны болсо мартка пландап койдум. Кстати, неме Маргулан жаңы ошол Kaizen 2.0 деп чыгарыптыр. Кирүү баасы $235 экен. Kaizen жөнүндө. Ал онлайн же? Жок, ал деген Казакстанда Kaizen немелер. Семинар, кадимкидей эле. Ал деген Казакстанда Kaizen центрлер жасап атат да. Анан ошол Kaizen центрлерге адамдарды ичтип келип, жана өзүнүн мен айтып бербедимби, ошону айтып түшүндүрүп берет да адамдарга, монтип иштейт депчи. Оффлайн семинар. Ошо анда оорубагыла, жакшы тургула. Рахмат. Мен дагы сөз айтып коеюн. Албан байке, мен деген айтишникмин, бирок программист эмесмин. Мен технический жагынан иштеп келем канча жылдан беричи. Программирование ошол жерде болду. Буюрса мен WordPress'ти жазган, заказ алып жазган сайттарым буюрса деле жакшы болуп келатты. Мен азыр немеде карадым да, азыр элечи. Кийинки мен дагы сиздерге сунушум бар, эгер кызык болсо. Так, эми Азамат байкеден башкасына баягы сиз үйрөткөн атасыз. Бирок ошону мен азыр HTML, CSS фреймворкторду колдонуп, JavaScript колдонуп, өз алдынча эле мындай бир сайт жасап көрөйүн деп баштайын деп атам да. Эгер ким код жагынан үйрөнөн же кызыган нерсе командага кошулуп чогуу жасаганга мени практикалайт дейм да. Эмне веб-сайт тематикасы, Өмүрбек? Тематикасы мен ойлонуп жатам, бир өткөндө бир мектепке эле WordPress'тен жазап бергем, дагы бир мектепке ошол HTML, CSS ушулар менен жазап берейин деп атам да. Мектепке веб-сайт турбайбы демек, Эркинбекке кызык экен, мен убактыма карайынчы. Сен менен байланышып, Алтынбек Азаматтан телефонун алып, бир байланышып, мага кызык болуп атат да. Мен WhatsApp'тан группа ачып койдум, группага ошо активдүү катышкандарды кошуп койдум да. Ошол жакта бар берки эменке. Өмүрбек. Хорошо. Өмүрбек ошол жакка да жазып койсоң болот. Мектептин веб-сайтын жасаган, азыркы жасап аткандычы. Жасап атабыз, кызыккандар колуңар көтөрүп койгула же плюс коюп койгула деп, анан группа ачып алып, анан ошол жака группадан дагы иштесеңер болот, ошентип чогуу. Неме кичинекей группа болуп. Албетте бул поощряется. Өмүрбек, программист эмесмин, бирок техникалык жагынан деген бул кандай? Сиз админ болуп каласыңбы же кандай? Система администрирование жагында иштейм. 2016-дан бери эле. Жакшы, жарайт. Рахмат. Эмдиги жумада көрүшкөнчө анда.
Кырпалаштар, патрондор. Сиздерге рахмат. Көп. Дагы. Саламат болуңуздар анда эмки жумага чейин. Андан сен тургула. Жакшы туруңуздар. Азамат байке 2 минуттага, Макул. Жакшы арда. Жакшы туруңуздар. Hazır bildirim. Махат эже кетип калганбы, Неме Азамат байке немени эле сүйлөшөйүн деп аттым. Көчө немеге бардым да, Эльсом боюнчачы. Барсам, короче, неме кылышкан. Эльсомдун приложениясын недавно обновление кылышканда, разработчиктерчи. Аны обновлениядан кийин уже толук иштебей, жарым-жартылай иштеп азыр вообще Кыргызстан ызычы болуп атат да, банкка барсам, киши жык-жыйма экен көчөгө барсамчы. Анан ошон үчүн неме болуп калды да, көчө эчтеке кыла албай калдым да. Өзүлөрү дагы ошо эме бир толук кандуу системасына кире эле экен, ошо разработчиктер жаза эле экен да толук. Анан мен дагы өзүмдүн Эльсом паролун албай калыптыр да, өзүмдүкүн дагы кайта эме восстановление кыла албай калдым да, кеттим барчы. Онлайн технический поддержкалар болсо вообще жооп бербейт аталар. Короче, соцсеттерге чейин чыгып дидекеле болуп атышат. Ызычы болуп калды. Көчө эчтеке кыла албай калдым да. Макул анда неметесин, неме болгондо. Мүмкүнчүлүк болгондо. Ошондой кылалы. Ошо, рахмат Азамат байке, жакшы болду. Үйрөнүп алдыңбы? Барып ошону жасап. Ал эми баары иштеп аткан сайт деле ошол сыяктуу эле болуп кетет турбайбы, баары бир? HTML аласың да, жанагы WordPress тегтерди коюп кете берсең эле иштеп кетет, документацияны окуп. Просто интернеттен карасам деле ушундай экен, анан бирок немете албай кетет, коркуп кетет экенсиң да, бул неме экен да. Деген бир компаниянын сайты экен. Аракет кылып көр. Ката кетип алсаң эчтеке эмес, неменен постун окусаң, калуу болдум. Постун окудуңбу? Жумушбек уулунунбу? Жумушта 100 миң которгондор, 100 миллион которсо. Немесин кылып көрдүм бирок, Азамат байке, немеси дагы бир кошумча бир сайт бар экен, ал бирок мындай эле закрыт экен. Элдерге чыга албай элечи. Ошону кылып көрдүм да. Окшошту да. Белки эми өзүнүн официалдуу сайтын кылайын деп ошо даярдап атам да. Ошо, деле жакшы болуп атат буюрса. Болду. Сону. Макул. Ошол элиңиз мында футболго барат элем, азыр футболго ойноп. Жакшы. Макул элиңиз, жакшы.